Пайгамбарыбыз айтты: сен ден соолугуң чың болуп жана сараң болуп турган убагыңда, кембагалчылыктан коркуп турган убагыңда жана байлыктан үмүт кылып турган убагыңда бергениң эң жакшы садака дейт. Ден соолук чың болуп дегени, үмүт кыласыз да узак жашайм деп, а ооруп өлөйүн деп аткан болсоң, бере бергиң келет баары. Ошон үчүн ден соолугуң чың болуп дегени, өлбөй турган убагыңда. Шахихун дейт, сараң деген сөз. Анткени адам ошол ден соолугу чың болгондо сараң болот, анткени үмүтү аябай көп да, бул башка бирөөгө бергиси келбейт. Демек, сараңдыктын дагы бир бөлүгү, далили ошол эмне, ден соолугу чың болуп тургандагысы. Жана тахшал факра, кембагалчылыктан коркуп садаканы бербе, берсең жоголуп калат, кембагал болуп каласың, кантип эртең өзүбүздү багабыз, бала чакаңды кантип багабыз деген пикир, шайтан сени алаксытып турат. Ушун бала чакаң бар, эли журтуң бар, аларга беришиң керек, келечегин карашың керек, жок, бербе деп сени ошол кембагалчылыктан коркутат. Жана байлыкты үмүт кыласың, муну берсең, кембагал болуп кетесиң, кантип биз капиталды көбөйтөбүз, кантип байыйбыз деген ойлор сени жеп турган учурларда сенин берген садакаң ошол эң жакшы садака деди. Сен муну жайлатпагың деди, кечеңдетпе, садаканы ошол өз убагында берип кал. Ал эми адамдын жаны алкынга жеткен учурда бул паланчага, бул түкүнчөгө дегениң, ал баары бир түкүнчөгө, паланчага калып кетет дейт. Сен айтпасаң деле ошого барат. Өлдүң, өлгөндөн кийин болду, алган диваның, аялың башка жерге ошо менен калып кетти, болду. Алган машинең башка бирөө айдайт, мисалы үчүн. Сен элдерге балдарыма бөлүп берем буга дейсиң, сен антпасаң деле ара бөлүп алат. Сен өлүшүң эле бил, болду. Туура бөлөбү, ката бөлөбү, өздөрү бөлөт. Адилетсиз молдого апарып бөлдүрөт. Болбосо өздөрү эле каалагандай кылып бөлүп алат. Балким, өмүр бою душмандык болуп, сага анын кыйынчылыгы жете берет. Ошон үчүн ден соолугуң чың болуп турган убакта бергениң эң жакшы садака. Ал эми башка убактарда эмне, сен эмне, анчалык жакшы эмес дейт.